Мына ушул 5 пикирди Ибн Кайым рахимахулла Аль-Жавабил Кафи деген китебинде эскерген. Адамдын башындагы, оюндагы пикирлери адамга таасир берет. Амал кылышка, мүнөзүнө, түшүнүгүнө, жашоосунда. Ушул пикирлердин 5 түрү бар. Эң чоң, эң пайдалуу пикири бул Аллах үчүн жана акырет үчүн деген гамы. Ал эми Аллах үчүн деген пикирлердин дагы түрлөрү бар. Биринчиси Аллах Тааламдын түшүрүп койгон аяттарына пикир кылуу. Бул Курандагы аяттарга, ошого байлануу, ой жүгүртүп, акыл калчап, Аллах Таалам түшүргөн ушул аяттардын бул аяттын мааниси эмне болду экен, түшүнөйүн, эмне каалады Аллах Таалам бул жерден деген нерсеге ой калчу. Жөн эле аны окусун деп эле түшүргөн жок да, ошону кулум түшүнсүн. Ошон үчүн көп жерде Куранда акыл калчабайбы, ой жүгүртпөйбү кулдарым деп келген аяттар көп Куранга. Бул биринчи пикир. Адам ушул пикирде Аллах Таалам түшүрүп койгон аяттарды түшүнсөм экен деп кой эле пикир кылып жүрө бербестен аракет кылуу. Ошол пикирдин артынан ишке ашат. Экинчи пикирдин түрү. Аллах Тааламдын аяттарындагы келген нерселерде айбарат, пайдалуу. Ошол нерсени өзүнө сиңирүү, канча деген окуялар келген Куранда. Аллах Тааламдын аттары, сыпаттары, хикматтары, жакшылыктары келген нерселерге жашоосунда коюу. Мисалы Аллах Тааламдын Раззак, рызкы берүүчү деген сыпат болсо, жашоодон коркпойт. Келечекке рызкыга коркпойт. Ачка калып каламбы, ачкадан өлүп каламбы, келечегим эмне болот деп Аллахка таянат. Жана келген аяттарга этибар кылуу. Этибар деген бул дагы ошол нерседен сабак алып, үлгү алып, айбарат алып, келген аяттагы далилдерди жашоосунда практика жүзүндө, оюнда, пикиринде жүрөт. Аллахтын аттарын түшүнүп, сыпаттарын түшүнүп, ошонун артынан жашоодо өйдө ылдый болгондо Аллахтын жазып койгон тагдырында даанышмандыгын түшүнөт, хикматын билет. Көрдүңүзбү, мисалы, пикирдин кандай таасири берүүн. Жамандыкта жашабайт адам. Ар бир болгон абалдан, окуядан, жашоосундагы өйдө ылдыйкы абалдардан ушул пикирде болот. Айбарат алат. Үчүнчүсү, Аллах Тааламдын кылган жакшылыгын, неаматтарын, канча деген сан жетпеген неаматы, чексиз ырайымын, мээримин, кечиримдүүлүгүн, жумшактыгын, беришендигин пикиринде жүрөт. Жашоодо кандай жүрсө да сан жетпеген неаматын эскерип, Аллахка шүгүр кылып, пикир кылып жүрөт. Эртең менен турса да, альхамдулилля. Уктаса дагы Аллахка мактап айтып, жакшылыктарын, неаматтарын санап бүтө албай шүгүр кылып жүрөт. Пикиринде дайыма. Кандай Аллах Таалам мага берип койгон чексиз жакшылыктарын, улуу неаматтарын эстегенде анча мынча өйдө ылдый болуп калган жагымсыз абалдарды жүрөгүнө да терс таасир бербейт. Кайгы апага түшүп, толук өзүн таштап салбайт. Себеби Аллах Тааламдын бул кечиримин, жумшактыгын, беришендигин, чоң неаматтарын, жакшылыктарын бир көзүңүз эле неаматы канча. Ден соолугуңуз, тынчтык өлкөңүздө канча санап бүтө албайсыз. Ушул пикирде жүрөт. Аллахтын жакшылыктарын эстеп. Бул үчүнчү пикир. Ажырагыс, таштабаган, унутуп койбогон, дайыма эстеп жүргөн пикир. Көрдүңүзбү, бул да кандай пикир менен, түшүнүү менен ушул нерседе кандай таасир берет адам. Ушул үч пикирде жүрүү, бул Аллах Тааламды таанууга, Аллах Тааламды сүйүүгө, андан коркууга, коркуп жамандыктан, күнөөлөрдөн арылууга, аны сүйүп жакшылыктарды аткарууга жана үмүт кылуу жакшылыктан. Аллах ар бир кылган амалынан сооп үмүт кылат. Ар бир күнөөдөн арылгандыгына үмүт кылат Аллах Тааламдан. Аллах мени кечирсе экен деп. Мына ушул үч нерсе адамда жүрөт. Кери шаркак. Үмүт менен, сүйүү менен, коркуу менен Аллах Таалама. Коркуп күнөөдөн арылат, сүйүп жакшылыкка умтулат. Ар бир кылган жакшылыгында сооп үмүт кылат, ар бир күнөөдөн арылгандыгына үмүт кылат, тозоктон арылсам экен. Аллахтын каарына түшүп калбасам экен. Ушундай пикирде жүрүү адамдын жүрөгүн нурдантат, Аллахка жакындатат. Жогоруда үч пикирдин натыйжасын айттык, туугандар. Ал эми төртүнчү пикир.
адам өзү жөнүндө пикир кылып жүрөт. Адамдардын айыбын, кемчилигин пикир кылуу эмес, өзүнүн кемчилиги. Канча кемчилик бар. Амалдарыбызда кемчилик, мүнөзүбүздө кемчилик, ибадаттарыбызда кемчилик. Канча мойнубузга жүктөлгөн буйруктарды аткара албайбыз толук. Тыюулардан тыйылбайбыз толук. Булдай пикирде жүргөн адам дайыма жакшылыкта жүрөт. Себеби өзүнүн кемчиликтеринде да качан адам жамандыкка түшөт. Өзүнүн кемчиликтерин унуткан кезде. Ошол кезде башкалардын кемчилиги менен алек болот. 5-чи пикири ой жүгүртүү. Убактына, ишине. Канчалык адам өзүнүн өтүп аткан убактына пикир кылса, өзүнүн мойнундагы амалдарга, вазипасына пикир кылса, ой жүгүртсө, ал түшүнөт. Убактына бекем болот. Текке коротпойт. Эң зарыл деген иштерине кам көрөт. Себеби бардык жакшылыктар бул убакытка бекем болуудан келип чыгат. Убактын короткон адам жакшылыктарга жетпейт. Эртеңки ишим жакшы болсун десе, азыркы убактына кам көрөт. Келечегим жакшы болсун десе, күнүндөгү убактына бекем болот. Себеби жумалар күндөрдөн түзүлөт. Күндөр сааттардан түзүлөт. Айлар жумалардан түзүлөт. Эгерде убактына бекем болбосо, келечегин жоготот. Бул деген сөз ошо 5-чи пикирде адам дайыма өзүмдүн мойнумдагы милдетимди аткарып атамбы? Убактыма бекем болуп атамбы? План түзүп, кандай убактым коротуп атам? Кеч кирсе таңды күтүп, таң атса кечти күтүп, кантип жумасы өтүп калганын билбейт, кантип ай өтүп кеткенин билбейт, кантип күн өтүп кеткенин билбейт. Мындай болбойт. Убактына бекем болот.